Салам, достор! Биз кайрадан №37 кооператив орто мектебинин медиа командасы жана медиа команданын лидери мен, Акманай. Азыр бизде 21-февраль дүйнөлүк тил күнүнө карата биздин мектепте Санмерден болуп жатат. Кандай оюндар болот, кандай өтөт, чогуу биргеликте көрөбүз, жүрүңүздөр. Бүгүнкү Санмерден оюнга кандай даярдыктар болуп жатат? Санмерден оюну бул кыргыздардын оюну деп эсептелинет. Балдар тарабынан Санмерденге даярдыгыбыз жакшы эле болду. 2 күн катуу даярдандык, буюрса, жеңебиз деген ишеничтебиз. Рахмат чоң. Санмерденде сен эмнени аткарасың? Мен бийди жана табышмактарды берип, бул иш чарада жеңебиз деп ойлоймун. Рахмат. Саламатсызбы, эжеке! Бүгүнкү Санмерден боюнча иш чара боюнча бир аз айта кетсеңиз. Саламатсыңарбы! Алдыда келе жаткан 21-февраль бүткүл дүйнөлүк эне тил майрамы менен баарыңарды куттуктаймын. Мына бүгүн биздин мектепте аябай сонун иш чара жүрүп жатат. Биздин кыздар жана балдар ортосунда Сармерден таймашы болуп жатат. Баарыңыздарды ушул таймашка күбө болушуңуздарга чакырам. Рахмат чоң. Саламатсызбы, эжеке! Бүгүн кандай күн? Негизи эле биздин мектепте эмне иш чара болуп жатат? Саламатчылык! Бүгүн биздин №37 кооператив мектебинде өтө кубанычтуу күн. Бүгүн биз 21-февраль бүткүл дүйнөлүк эне тил майрамын майрамдап жатабыз. Биздин окуучулардын аябай бул майрамга даярдыгы майрамдын башынан эле көрүнүп турат. Аябай активдүү катышып атышат. Кыздар, кыз жигит сармерденин уюштурушуп, өздөрүнүн билимдерин, өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп жатышат. Бул майрамга мен да куру келген жокмун. Кыргыз тилин барктайлы деген бир ыр жазып келдим эле, окуп берип коеюн. Кыргыз тилин барктайлы. Кыргыз тили улуттук тил, башка тилден улуу тутуп барктайлы. Бөтөн тилде сүйлөп, биз өз тилибиз, эне тилин сатпайлы. Нарктуу, салттуу тилибизди байлыгыбыз, мүлкүбүз деп сактайлы. Муундарга мурас кылып калтырган бабалардын ишеничин актайлы. Колдон келсе көкөлөтүп, урмат сыйлап, өзгөчө бир даңктайлы. Сүйлөгөндө, жазганда биз сөзүбүздүн тууралыгын тактайлы. Кыргыз тилде баардык элге жакшы сөздөр, жакшы тилек каалайлы. Улуулугун, табылгыс баалуулугун, биз үчүн кымбаттыгын баалайлы. Уюткусу, улуулугу кыргызымдын байыркы тил, эне тилин даңктайлы. Кылымдардан кылымдарга келаткан мурасыбыз кыргыз тилин барктайлы. Рахмат чоң. Саламатсызбы, эжеке! Бүгүнкү иш чара эмнеге байланыштуу? Бүгүнкү иш чара негизинен бүт дүйнөлүк эне тил майрамына байланыштуу болуп атат. Бул ЮНЕСКО тарабынан 1999-жылы каралган. Ошол 99-жылдан бери биз эне тил, бүт дүйнөлүк эне тилге байланыштуу майрамдап келебиз. Рахмат чоң. Достор, бүгүнкү Сармерден аябай кызыктуу өттү. Сармерденде кыздар командасы балдарды 35 баллга жеңип алышты. Бүгүнкү Сармерденде жаңылмаштар, табышмактар, ошондой эле акыя айтышуу болду. Бүгүнкү Сармерден аябай кызыктуу өттү. Баарыңыздарга көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Биздин баракчага катталыңыздар. Биздин баракча g.itf37. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.